Зина Османкуловой, она пришла в съемочную группу в 1975 году, Тулимшакеева, фильм «Красное яблоко». С тех пор мы не расстаемся, работаем во всех фильмах вместе. Кино келгенде ең биринчи толук метраждуу фильмди ушул Зинеже менен баштадым да. Анан негизи Зинеже бул жеке эле мен эмес, кыргыз киносунда келген жаштарга ошолордун режиссер болуп мындай формировать этилип калыптанышына аябай чоң мындай салымын кошуп келатат. Атанын кереси менен акыркы көчүштү өкөндөтөн Зинеже катып иштеп берди да. Элди уюштурган жагы, массовканы алып келгени. Директор картина болсун, администратор болсун, баары тең. Сценарийди окуганды билиш керек. Сценарийдин баягы ички мазмунун туя билиш керек. Анан ошого жараша уюштуруш керек. Ал эми Зина Жумаевна ошол сапаттарга ээ адам десек болот да. Белгисиз маршрутта ошол Зинеже аябай чоң жардам берди да. Уюштуруу иштерине ошол каражат, ошол актерлордун ичкен жегенин, бүт бардык ошол объектилерди сүйлөшүп, ошолорду мисалы биз эмне деген мисалы режиссерлордун мындай бир каприздери ар кандай болот да, бирок ошого чыдаган Зинеже аябай мыкты директор деп айта алат элем да. И один день объявили съемочную площадку выходной. Все уехали в город. Тогда была Фрунзе. Осталась одна Зина, еще один старик, охранник. И она мне говорит, я сижу, вдруг, говорит, лошади начинают беспокоиться, что-то какие-то звуки. Я выхожу фонарем на улицу, вижу такой длинный огоньки, как будто китайские лампочки. Оказывается, это волки. Они огромной стаей шли вот на эту съемочную площадку, где лошади запах-то чувствуют. А что ты сделала я сюда же? Ну что я могу делать? Я факел сожгла и пошла разгонять волков. Зина, тебе не страшно было? Ой, кому я нужна? Лишь бы, говорит, чтобы лошади, съемка не сорвалась. Вот она об этом спокойно говорит, это поразительно. Эми элестеткиле ошол монтаж убагында, монтаж фильмди бүтө тартуу процесси бүттү. Директор эми алып кете берсе болот да. Вот ошол убакта Зинеже өзүнүн үйүнөн атайын ошо мантуусун жасап келчү да. Мантуусун, тамагын өзүнүн үйүнөн тамак жасап алып келип анан ошо режиссерго, монтажерго курсагын тоюштурчу. Мына ушундай адам да. Бишкекке барып келейин 2-3 күнгө деп кетип калса, шамал аңылдайт да. Мындайча айтканда эле артынан шамал жүрүп аткандай, кылчакта эле артыңды карайсың. Бирөө жок болуп аткансыз, сени бирөө таяп түртүп турган киши жок болуп аткансыз элечи. Анан ал эже келип аркы эшикти эле басып эле берип жүргөнү сага ушунчалык дем күч да, ушундай чоң энергия берип турат эже. Баягы улгайып калган учурунда деле ошо тасма аянтчасында ошол кишинин күн түндөбөй жүргөнү көптөгөн жаштарга күч кубат берчү. Себеби ошо улгайган адам улгайганына карабай жатып албай ошо жакта сени менен аралашып, акыркы жарык берүүчү аппараттын өчүшүнө чейин ошо сенин жаныңда жүргөнү, мындайча айтканда сенин чарчадым, чалыктым деген сөзүңдөн, оюңдан кайттырып коет да. У нее не было времени даже сходить в отпуск. Вы представляете, я ее кое-как уговорила приехать на неделю на Иссык-Куль в пансионат. Так она 3 дня только смогла побыть. И она переживала, она говорит, ой, у меня там группа, у меня то. Я говорю, ну сейчас же подготовительно, у тебя же есть администраторы. Но она не могла, пока она сама не будет участвовать и, как говорится, принимать участие в организационных, она не могла сидеть спокойно. Мындай эмеси, кыргызча айткан тырмагынын учунун, чачынын учуна чейин бүт мындай киношник деп айтсак болот да, киного күйгөн адам да, кино үчүн жаралган адам. Эми баягы тагдырын байлагандан кийин бул киносуз жашай албаган адам деп койсо болот да.